Июлда туулган тай, июнь, июлда. Буту колдору таза, урулган сыйрылган жерлери жок. Энчи кылам дегендерге баш, кулак ижат бол. Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана көрөрмандары, жылкы көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн 2-апрель 2025-жыл, Бишкек шаары, Аламүдүн, село Ленинскийден ушул тай сатууга чыкты, туугандар. Экранга көңүл буруп көрүп туруңуздар. Эгерде кимде ким алам десе, номерлери бар, чалып байланышып, доставкаларын кылып берет, баасын айтат, сөзсүз түрдө баасына келишип алсаңыздар болот. Нуржигит деген досубуз чыгарып жатат, ушул тайын сатам дейт. Көрүңүздөр, туугандар. Анда эмесе видеого лайктан тырс тырс басып көрүңүздөр. Башка бир туугандар да көрүп, балким алам деп жүргөндөр болсо, себепкер болуп калалы. Албасаңыз дагы лайк басканды унутпаңыздар. Анда көрүңүздөр, туугандар, мына. Ассаламу алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Ушул тай сатууга чыкты. Тайдын бою 1.42, 1.43 чыгат. Тай 9 айлык. Июлда туулган тай, июнь, июлда. Буту колдору таза, урулган сыйрылган жерлери жок. Атасы, энеси Россия, тай Кыргызстанда туулган. Арка жетелеп, арка жагынан бастырган. Тай кичине арыгыраак кетти. Тайдын бирок мүчөсү жакшы, сындуу нерсе. Энчи кылам дегендерге баш, кулак ижат бол. Кыргызстан ичинде доставкалар бар. Жетилей бер кичине. Акчасын 150 000 сурап атабыз. Жолуна түшүп беребиз. Адрес: Бишкек, Аламединский район, село Ленский. Тай өзү тик моюн. Тайдын толук көрүнүшү.